Дүйнөдө улуттук оюндардын пиктограммасы пайда болду. Ал Кыргызстандын борбордук Ала Тоо аянтында орун алып, анда көчмөндөр оюндарынын 12 түрүнүн сүрөтү чагылдырылды. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын брендине ылайык жасалгыланган аянттагы белгилер эмнени түшүндүрөт? Альбина Сулайманова билип көрдү. Бишкек шаарынын борборунда орун алган сүрөттөр түркүн түскө бой болуп, көз жоосун анчейин деле албайт. Бирок жакыныраак барып караган адамды сөзсүз ойго салат. Салбуурун, ат чабыш, көк бөрү, тогуз коргол, ордо сыяктуу оюндардын символу тарыхый булактардан алынып, улуттук стилде иштелип чыккан. Андагы ар бир белгини Саймалуу таш коргунан да көрүүгө болот. Негизи профессионалдык спортто өзүнүн пиктограммасы болот. Башкача айтканда, ошол белги аркылуу оюн эсте калуусу керек. Бул эмгекти жасаганга салым кошкондордун бири Алижан Амантаев. Ал азыркы тапта көчмөндөр оюндарындагы таймаштарда жеңишке жеткендер үчүн тагылчу медальды жасап жатат. Медаль көчмөндөрдүн философиясы менен байланышкан. Эн белгиси эркиндикке, жашоого, айлана чөйрөгө болгон сүйүүнү билдирет. Аянттагы белгилердин сүрөтүн Майрамкул Асаналиев тарткан. Ал учурда Кытайда жүрөт. Көчмөндөр оюну мен үчүн да абдан кызыктуу тема. Азыркы учурда ар тараптуу даярдык күч, демөөрчүлөр да көп, мамлекет тараптан да колдоо чоң. Бул оюн кыргыздардын гана эмес, ага катышкан башка мамлекеттердин духун, урухун көтөрөт. Европалыктарга болсо өзгөчө кызык. Көчмөндөр оюндарында аңгазалуу, ага катышууга үгүттөө максатында коомдук унааларга, улуттук ичимдиктерге да атайын белгилер тагыла баштады. Каладагы номер 42 каттамдагы автобус жана номер 8 троллейбустар жасалгаланды. Жасалгалоо концепциясы республика боюнча ишке ашырылат. Бул башталышы мындан ары да улантылат. Азыркы коомдук унаалар менен азыр сүйлөшүүлөр жүргүзүлөт. Мындан көп болуш керек. Көчмөндөр оюндарынын оюнунан жакын Кыргызстандын баардык аймактарында ушундай стилдеги баннерлер пайда болуп, баягы мамлекет баардыгы көчмөндөр оюндары менен жашап калыш керек деген ойдо ушундай кылып атабыз да. Эмне үчүн биз ушу аянтты тандадык? Бул аянт өзү деген Кыргызстандын борбору болуп эсептелинет. Бул жерде деген биздин жарандарыбыз, ошондой эле шаардагы тургундар, конокторубуз келип эс алган жер болуп эсептелинет. Анан бул брендтин жайгаштыруусу мэрия менен биргеликте иштеп чыгылган. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюну быйыл Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында 3-8 сентябрга чейин өткөрүлөт. Альбина Сулайманова, Элдияр Асанбаев, Коомдук 1 канал.